Өмүр бою Бүбүсейневмин. 22-жылы 1-январда ушул компанияга киргем. Мен киргенде катуу ооруп, оокат да иче албай, калчылдап баса албай, колум да калчылдачу. Анан бир наставнигим Халида, ошол мени алып келип киргизди. Биринчи жолу чын эле ишенген жокмун, ушу чайдан да киши аягабы деп. Анан кийин алып ичтим. Биринчи жолу мына экини, мына дагы ганодерма кофеси бар, кофеси үйдө калыптыр да. Мына онун кофеси, бул горячий шоколад, бул коллаген, эмне, ганодерма чай, ушуларды ичтим. Менин 7 күндө давлениям түшүп калды, түштү. 7 күндө давлениям жок болду. Анан өзүм да жакшы болдум. Ушуларды ичип аттым. Анан мына эки красный чайды коштум, мына кызыл чайды. Анан ушуларды эле ичип жүрө бердим. Анан эмелерди коштум, ушулардан жакшы болдум. Бирок андан кийин оозуман ачуу келчү, оокат иче алчу эмесмин. Ошондо да оозуман ачуу кеткен жок, давлениям түштү. Бирок андан кийин бир эме, Айзада Мусаева айтты: «Сиз мына эки менен могуну жарты жартыдан кылып ич», — деди. Мына эки эме, еврокома кофе, Таңгатали кофе, анан мына горячий шоколадты жарты жартыдан кылып ичип, ушуну ичип көр деди. Ошону бир ай ичкенден кийин оозуман ачуу да жок болду, боорум жакшы, оокат ичким келип калды. Азыр болсо бүт казы карта, бүт беш бармак баарын тең жейм. Анан балдарыма да берем. Мына балдарыма грипп болуп калса эле болду, мына экөөнү чылап туруп берем, горячий шоколад берем. И мына экини, анан травяный чайы бар, ал да бар, ал травяный чай берем баса баса. Ошол балдарым да жакшы болот, ушундан жакшыбыз биз. Анан мына эки болсо абдан сонун, ушундан бутум ооруп ооруп келип басылды. Азыр мына эки, азыркы эме, мына экөөнү аябай ичем. Мына ушул экөө тазалайт экен жакшы. Мына буту колго дагы, көзгө да жакшы. Мына эки көзгө жакшы. Бул болсо ичек карын, эркектердин оорусуна да, аялдардын оорусуна да абдан жакшы экен. Ашказанындагы жара да кетти, баары кетти, боорум таза. Эмне десем, эме, ошол ушул. Анан балдарыма да кошо берем. Бул мээрдеги ичип атканым, бул мен Кара Балтада кызымдын үйүндөмүн азыр. Тиякта өзүмдүн үйүмдө толтура. Анан ушул жерде кызым тартканды билет, ошон үчүн тарт дедим. Анан мына жаңы киргенде кирип иче бергиле, могу биринчисинен баштап ичсеңер.